Билим берүү жана илим министри Каныбек Иманалиев Кытайда өтө турган 31-чи бүткүл дүйнөлүк студенттер оюндарына катыша турган Кыргызстандын курама командасы менен жолугушту. Маалыматка ылайык, Кыргызстандын курама командасында ар кайсы университеттерден 16 спортчу жана 4 машыктыруучу бар. Министр Каныбек Иманалиев буга чейин тарыхта универсиадада ийгилик жараткан улан кыздар бар экенин айтып, бүткүл дүйнөлүк студенттер оюндарына катышуу бул бир жагынан чоң сыймык болсо, экинчи жагынан чоң жоопкерчилик экенин белгиледи. 2013 жылы Казан шаарында белбоо күрөшү боюнча Нурбек Аканов жана Нурбек Кожобеков биринчи орунду алса, 2018 жылы Кытайда жеңил атлетика боюнча Дарья Маслова биринчи орунду алган. Эл аралык спорттук аренадагы жетишкендиктер биздин өлкөгө болгон сыймыктанууну арттырып, жаштарды патриоттуулукка тарбиялоодо бекем пайдубал болуп берет. Ар бириңер күчүрмөн эмгек жана аракет менен бул оюндарга катышуу мүмкүнчүлүгүн алдыңар. Чендүүдө ар бир кыял орундалат деп универсиаданын уранында айтылгандай, силердин дагы кыялыңар орундалып чемпион аталыңыздар деди ал. Кытайдын Чэнду шаарында өтө турган бүткүл дүйнөлүк студенттер оюндарына кыргызстандык спортчулар спорттун 5 түрү боюнча катышат. Жеңил атлетика, дзюдо, стол тенниси, таэквондо катуу. Билим берүү жана илим министрлиги универсиадага студенттердин катышуусу үчүн 1 миллион сом бөлүп берди. Бул каражаттар алардын тамак аш, жатакана жана аккредитациясына жумшалат. Ошондой эле спортчуларды авиабилет жана атайын спорттук формалар менен камсыздоо үчүн дене тарбия жана спорт департаменти тарабынан 2 миллион сом, Республикалык студенттик федерациясы тарабынан 600 миң сом жумшалды. Белгилей кетсек, жайкы бүткүл дүйнөлүк студенттер оюндары 2023 жылдын 28 июлунан 8 августуна спорттун 18 түрү боюнча өтөт.